Бүгүн президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда өлкөнүн буга чейинки экс-премьер-министрлери жана жогорку кеңештин мурдагы спикерлери бир столдо өлкөнү өнүктүрүүнүн жолдорун талкуулашты. Азыр Кыргызстанда бардык коомдук саясий күчтөрдүн катышуусу менен чече турган улуттуу маселелер көп. Сиздер ушул маселеде данакерлик вазипаны аткара аласыздар деп ишенем, дейт Сооронбай Жээнбеков. Мен сөзүнүн башында ушу менчик курумду кабыл алып бүгүнкү жолугушууга келип бергендер үчүн абдан чоң ыраазычылык билдирем. Муну мен элибиздин, мамлекетибиздин таадыгына кайдыгер эмес экениңиздерди өз өзүн түшүндүрүп турат. Сиздердин ар бириңиздерди мен жакшы билем. Сиздердин өзүңүздөрдүн мамлекетте жана коомдо өзүңөрдүн ордуңар бар. Сиздерди абдан урматтап сыйлайбыз. Өлкө башчысы кесиптештерин чогултканынын себебин ой-пикирлерди ортого салып, чечимдерге келүү деп түшүндүрдү. Сиздер Кыргызстандын соңку тарыхындагы бурулуш учурларда тагдыр чечкен чечимдерди кабыл алууга түздөн-түз катышкансыздар. Саясий майдандын чордонунда жүрдүңүздөр. Бардык жагынан мол тажрыйбаңыздар бар. Бул олуттуу ресурс өлкө үчүн пайдаланылбай калбаш керек, деп кошумчалады. Убагында бардыңыздар өкмөттү, парламент жетектеп, бардыңыздардын программаңыздар болгон, ой максаттар болгон, көбү аткарылды, кээ бир баягы убакыт жетпей аткарылбай калган дагы көп иштер бар. Айта турган мына сөзүңүздөр бар, ошону угуп ал дедик. Анан биздин мамлекетте мына келечекте сырткы дагы, ички дагы саясатта абдан көп чакырыктар бизди күтүп турат. Ал боюнча ой пикир алмашалы дедим. Мамлекет башчысы баса белгилегендей, өлкөнүн өткөнү, бүгүнкүсү жана келечеги бири-биринен ажырагыс түшүнүктөр. Өлкөнүн өткөнү жана келечеги үчүн элибиздин алдында баарыбыз чогуу жоопкербиз. Саясий элита өлкөнү өнүктүрүүнүн негизги принциптери боюнча орток пикирге келе алган мамлекеттер чоң ийгиликтерге жетишкен. Алар деле талашып тартышкан, бири-бирин аябай сындаган. Бирок өлкөнү өнүктүрүүгө келгенде баары жалпы бир мега багытка карата бир пикирде болушкан, дейт Сооронбай Жээнбеков. Мына биз дагы Кыргызстандын саясий элитасы дагы бири бирибизди урматтап сыйлаганга, бири бирибизди укканга, бири бирибизди мындай конструктивдүү кызматташканга мындай үйрөнүшүбүз керек. Кандай туура ой болсо, туура маселе болсо, мамлекет эл үчүн керектүү маселе болсо, аны биз айрым жогорку кеңеш, өкмөт, аппарат президент, жергиликтүү бийлик анын баарын кабыл алып, аны ишке биз ашырышыбыз керек. Азыр эми Кыргызстанда билесиздер, бардык коомдук саясий күчтөр катышып чече турган көйгөйлүү жана олуттуу маселелер көп. Сиздер мына ушул маселелерде данакерлик вазипаны аткара аласыздар деп мен терең ишенем. Бул үчүн мамлекет башчысы жарандык коомду, саясий күчтөрдү, мамлекеттик органдардын ортосундагы диалогду бекемдөөгө, кызматташтыкты илгерилетүүгө даярдыгын билдирди. Жеңил пиардан жана пайдасыз чырт чатактардан алысмын, сындан да качпайм, деп белгиледи. Анан биз деле мына жеңил пиардан алыспыз, пайдасыз, мамлекетке кереги жок чырт чатактан алыс болобуз. Андайга көңүл да бурбайбыз, карабайбыз. Бирок сынга, сын пикир алышканга биз даярбыз. Мен деле өлкөдө баары жакшы деп айта албайм. Антип айткандарга да ишенбейм. Өлкөдө проблемалар абдан көп. Аны биз чечишибиз керек. Ал проблемалардын көбүн билебиз биз. Билебиз. Бирок ошолордун дагы чыгуу жолдорун сиздерде мына угайын деп бүгүн мына чогула турабыз. Дагы жолу рахмат келип бергендерге. Кандай курч маселе болсо дагы сиздер менен ири отуруп түз кеңешкенге биз мына даярбыз. Келечекке койгон жакшы пландарды ишке ашыруу үчүн тарыхка да сереп салып, пайдалуу практикаларды улантуу зарылдыгын айтты. Күн үчүн деген убагында иштегенбиз, иштеп атабыз. Ошол болгон маселелерди отуруп чогуу сүйлөшүп, кандай ойлор болсо айтып, бет мөнөт отуруп айтсак, биз мына ага даярбыз и аны ошондой сөздөрдү күтөбүз. Аны билесиздер, өткөндө биз улуттук өнүгүү стратегиясын кабыл алдык 2040 чейин. Ошонун ичинде орто мөөнөттүү стратегияны кабыл алдык 2023 жылга чейин, баягы мени мөөнөт күнгө чейин. Ал жерде биз толук талкууда болду, бир жыл талкууда болду. Кабыл алгандан кийин абдан көп сунуштар түштү, 500 ашык.
Айрыкча айтып кетким келет, мына жогорку кеңештин депутаттары абдан активдүү катышты. Буюрса ынтымак, биримдик, тынчтык болсо, анын баары тең ишке ашырабыз, буюрса ашырабыз. Анан эми анын ишке ашырыш үчүн, ошол максаттарга жетиш үчүн биз өткөн тарыхта карашыбыз керек. Ал жакта эмне болду, кандай болду, ошол тарыхтагы жакшы нерсенин баарын тең улантып, ошол азыркы стратегияда андагы ишке ашырсак ошо туура болот деп эсептейм. Жолугушууга экс-төрагалар Медеткан Шеримкулов, Алманбет Матубраимов, Мукар Чолпонбаев, Абдыган Эркебаев, Алтай Бөрүбаев жана башкалар. Ошондой эле жыйынга мурдагы премьер-министрлер Турсунбек Чыңгышев, Апас Жумагулов, Куанычбек Жумалиев, Амангелди Муралиев өңдүү, андан кийинки өкмөт башчы кызматын аркалагандар да катышты. 1993-1998 жылы премьер-министр болуп, бул кызматта эң узак убакыт иштегендердин бири Апас Жумагуловтун мына ушундай иш-чаралар келечекте жакшы натыйжа берерине ишенип мен билдирип, мындан ары да улантуу керектигин айтты. Карыялардын сөзүн угуп коюш эле мен оюмча жакшы болор деген ойдо. Айтарым эми негизинен тилегенибиз биримдикти бололу дегенибиз жана башка ак ниеттүү каалоолорубуз сөз эле болуп калбаш үчүн ар дайым биз ушул ойдо дайыма ойдо болуп алдыребиз. Колубуздан келген жардамыбызды өкмөтүбүзгө беришибиз керек. Ушул ак ниет ушул болсо, мен оюмча көп нерселер башкача чечилер эле. Чынында эле туура айттыңыз, экономикабызда абдан көп чечилбеген маселелер бар, резервтер бар. Ушул резервтерди жылдырыш үчүн биринчиден ушул көп эле айтабыз, реформа, промышленный реформа дегенди жылдыралсак да абдан жакшы болор эле. Жогорку кеңештин легендарлуу парламентинин спикери Медеткан Шеримкулов бул жыйынга катышып отурган ар бир инсандын өлкө үчүн иштеген жемиштүү иштери, киргизген салымдары, сыйга татыктуу өмүрү бар дейт. Кетирген кемчиликтер, мамлекетибизге келтирген салакалар келечекте башкаларга сабак болсун деген ниетин билдирди. Бийликтин алсыздыгы жана биримдикте иштей албагандыгынан өлкө экономикасы дале көтөрүлө албай келет. Кубаттуулугун арттыруу үчүн 2019 жылы конституциялык реформа жүргүзүү керек экендигин айтты. Элдин ой пикирин угуп, мамлекетти башкаруунун формасын тактап, президенттик же болбосо парламенттик бийликтин формасына толугу өтүп, ар бир бийлик бутактарынын эл алдындагы жоопкерчилигин тастыктап, аныктап, стабилдүү башкарууга өтүшүбүз керек. 2020 жылдагы парламенттик шайлоону жаңы конституциянын негизинде анда парламенттин орду жана ролу, депутаттардын саны жана сапаты жана башкалары тастыкталышы керек. Мен бул оюмду 2015 жылдан бери ар түркүн площадкаларда айтып келе жатам. Медеткан Шеримкулов соңку мезгилде коррупцияны жок кылуу максатында аткарылып жаткан аракеттер эл тарабынан колдоо таап, чоң үмүт жаратып жаткандыгын айтат. Буга ондогон аткаминерлердин камалгандыгын мисал келтирди. Өлкө башчысына эл үчүн жасаган күч аракеттерди токтотпой, дайым ушул нукта ишти улантууну сунуштады. Жайнагүл Талас кызы, Урмат Мамбеталиев, Пирамида.